Что настоящие друзья – это семья, которую мы выбираем сами. Дружба строится на искренности, взаимной поддержке и преданности, оставаясь надежной опорой, когда весь мир отворачивается. Друг – это одна душа, живущая в двух телах. Салам, досум, бул менмин, Мунар. Сага айта турган эки ооз сөзүм бар. Дос жөнүндө бир аз сөздү айтамын, аны айтып бурулуп да кайтамын. Эч өзүңдөн сурайсыңбы, жакын досум барбы деп? Жакын досуң бар экени жашырылган кеп. Баары менен мамилени жакшы кыл, ортодо баарын кармай тур, урмат менен сый. Туура ойдо, туура жолдо жүр. Дос дегенде жанган оттой тур, керек болсо ошол отто күй. Досуңду чын жүрөктөн сүй. Достук башка, сүйүү башка, билемин. Досум үчүн бейишти мен тиледим. Сендей досту алмаштырбайм башкага. Достугубуз улансын ушул бойдон таптаза. Досуң менен болгон дайым сыйда. Жардам сураганда унчукпастан жылба. 5 күндүк башка доско көрүнөм деп, көп жылдык жакын досуңду капа кылба. Дайыма сени колдоп келет бардык чырда. Ал нерсенин баарысын айтамын бул ырда. Досуң менен жаман жакшы биргеликте жырга. Иш баштаса колуңдан келбейт деп тыйба. Досуң кайгысын айтса, каткырып күлбө. Аны эл алдында тамашалап жүрбө. Колдогу досту бардык кыйынчылык күндө. Сага кыйын, ага кыйын болгондагы түрдө. Аны жерге чаап, атагың жогоруга теппейт. Оор сөздөрүң анын көңүлүнөн такыр кетпейт. Капалыктын кайгысына сөздөр дагы жетпейт. Денедеги жарасына душман дагы сендей тузду сеппейт. Доско дос бол, арттан аны сүйлөбө. Билип билбей ушактарды үндөбө. Досуң жокто жаман сөздү айттырбай, кулагына жамандыкты кошуп кошуп үйлөбө. Досуң менен болгон дайым сыйда. Жардам сураганда унчукпастан жылба. 5 күндүк башка доско көрүнөм деп, көп жылдык жакын досуңду капа кылба. Дайыма сени колдоп келет бардык чырда. Ал нерсенин баарысын айтамын бул ырда. Досуң менен жаман жакшы биргеликте жырга. Иш баштаса колуңдан келбейт деп тыйба. Досуң менен болгон дайым сыйда. Жардам сураганда унчукпастан жылба. 5 күндүк башка доско көрүнөм деп, көп жылдык жакын досуңду капа кылба. Дайыма сени колдоп келет бардык чырда. Ал нерсенин баарысын айтамын бул ырда. Досуң менен жаман жакшы биргеликте жырга. Иш баштаса колуңдан келбейт деп тыйба. Бесценное сокровище в нашей жизни – идти вперед с верными товарищами всегда легче и веселее. В нужную минуту они подбодрят, рассмешат и дадут мотивацию для того, чтобы двигаться дальше, несмотря ни на что.